что ар бир адам өзү мнениясы бар, ар ким ар кандай айтканы өзүнүн акысы бар, бирок мен эң чоң ошибкам ошол кайталап калган катачылыгым, мен комментарийлерди кайра окуушум керек болчу, ошол ошибканы кайра кайталашым керек болчу. Өзүмдүн слабостумду көрсөткөн үчүн силерден кечирим сурайм. Силерге жакшы жаңылым бар. Эртеңден баштап Инстаграмга кайрадан видео тарта баштайм. Мурункудан да жакшы контент кылам деп силерге сөз берем, жана ыйлаганга обещать этем. Мени таанагандар, баарыңыздар билесиздер, мен дайыма муктаждарга жардам берем. Бирок азыр бир нерсени түшүнүп жеттим. Муктаж адамга, колунда жок адамга жардам берсең пайдасы жок экен, эгер анын жашоосу өзгөрбөсө. Мен адам жашоосун өзгөртүш үчүн ага акча тапканды үйрөтүш керек. Жана мен жакында өзүмүн мурдатан бери, жарым жылдан бери ойлонуп жүргөн нерсеми азыр ишке ашырайын деп жатам. Мен силерге, мен өзүм кантип акча табам, мен блогер болуп акча табам, интернеттен акча табам, кантип блогер болушту жана кантип 200 000, 100 000, 300 000 акча табышты үйрөтөмүн. Эгер силер колдосоңуздар, эгерде силер чындап колдосоңуздар, бул жака опрос коюп коем: блогерлик курс ачайынбы же кереги жокпу?